Салам, достор! Жаңы платформага регистрация болобуз. Алгач регистрация болгондо мен сиздерге көрсөтүп берейин. Бул жерде биринчи регистрация болгондо email жазабыз, анан пароль түзөбүз. Неме, регистрация учурунда войти кылып киребиз го, ошол учурга пароль түзүп, аны кайталап жазабыз. А бул security password дегенге биз акча чыгаруу үчүн пароль түзөбүз, аны кайталап жазабыз. Андан кийин Телеграм атыңыздарды жазасыздар, username, андан кийин WhatsApp номер жазабыз. Андан кийин бул жерден sign up деген баскычты басабыз. Мен уже регистрация болуп катталганмын, ошондуктан войти деп эле басып киремин. Бул жерге киргенде минимум 2 доллардан баштап чыгарсак болот экен, 24 саатта бир жолу. Бул жерде VIP 1 тарифи 10 доллар, күнүнө 1,5 доллар иштеп берет деп турат. Анан кандайча 2 доллар, бул жагы түшүнүксүз болуп атат мага. VIP 2 тарифи 60 доллар дейт, күнүнө 8,6 иштейт дейт. 10 доллар бонус берилет экен. 10 доллар өзүбүз депозит салып, анан кийин VIP 1 тарифин сатып алсак болот экен, күнүнө 1,5 доллар иштеп берет деп жазылып турат бул жакта. Азыр көрөбүз. Бул жерден депозит деген жерден акча салабыз. TRC USDT, TRC 20нын сетинде салышыбыз керек. Салгандан кийин VIP 1 тарифи ачылат. Ушул жерден VIP 1 тарифинин ичине киребиз жана заданияларды аткарабыз. Ооба, 1,5 долларлык задание бар экен, ошол заданияларды аткарабыз. Мынакей, заданияларды аткардык. Эми назад жылып, бул баскычты басабыз. Акча чыгарыш үчүн минимум 1 доллар экен, ошондо биз 1,5 доллар чыгарабыз. Бул жерге Трон адресибизди алып келебиз. Так, бул жерге Трон адресибизди коебуз, анан бул жерге вывод үчүн пароль түзгөнбүз, ошону жазабыз, анан confirm баскычын басабыз. Басканда бул жерибиз ноль болуп калды. Бул историясын мой деп турат бул жерде, ошол жерге кирип, finance record деген жерден көрсөңүздөр болот. Мынакей, 1,5 долларыбызды чыгарган историясы бул жака болсо. Мынакей, достор, историясы. Бул team деген жерден реферальный ссылкабызды алсак болот жана главный экраныбызга дагы чыгарып алабыз. Аз болсо кошелегибизди текшеребиз. Мынакей, достор, акчасы келип түштү. Баарыңыздарга ийгилик!